Мен ийлеп толго тартып роддомго бардым. Барсам да ошо паспортун кана. Неге документиң жок? Деп роддом албайт. Жем машина айдай албайбыз. Биз да элге окшоп машина айдагыбыз келет. Машина алган кудуратыбыз жетет, иштесек алабыз. Бирок аны айдаган мыйзам жол бербейт. Паспортту толтордун баарына кайрылып жатабыз. Кайрылсак барды бизге документ бербей жатышат. Ага бар, буга бар дейт. Танышыбыз жок. Же бизде атабыз жок. Жаш кезибизден ушундай болуп өстүк да, атабыз жок, бир нерсеге жетише албай. Биз Кыргызстан метрикабыз бар, жана айтып кеткендей эле Кыргызстандын жараныбыз, Кыргызстанда туулуп өскөнбүз, Кыргыздын баласыбыз. Бул толукка суранарыбыз, бизге документ кылып бериңиздер. Анткени биздин артыбыздан да балдар өспөй документ. Атам менен апам ажырашып кеткендигине байланыштуу биз документ ала албай калдык. Мына мен 27-ге чыгытам да. 27-ге чыгытам. Кайсыл жерлерге гана барбадык. Паспорт столдо ким деген болсо, бүт бардыгын барып көрдүк. Акча бергендер, бүт бардыгын акча берди. Балам 7 айлык, ичимде 7 айлык болгондо айылга кеттим. Айылга кетип анан айылдан төрөп 40 000 чыгарып келдим. Эмне себептен айлам жок? Айлам жоктугунан мен ошол жакка бардым. Документим болсо мен деле бул жакта төрөйм деп турабы. Тапкан акчабыз ошо документке кетет. Апам Өзбекстандын жараны. Атам Кыргызстан жараны. Аяка барсаң атаңдын документин табып кел. Атамдын документи жок болсо мен күнөөлүү эмесмин да. 7-чи каналдын редакциясына эки бир тууган 9 жылдан бери паспорт ала албай келе жатканын айтып кайрылды. Айтымдарында алар ушул убакытка чейин өздүк документтеринин жоктугунан жапа чегүүдө. Ага ата-энесинен ажырашып кеткенин себеп кылышууда. Анткени алар эки улуттун жарандары болушкан. Бир туугандар паспорт алуу үчүн бардык тапкан каражаттарын адвокаттарга жана тиешелүү органдарга бергени менен эч жыйынтык чыккан эмес. Эми мындан ары эч кимге ишенбей калганын айтып, бар үмүтү өлкө башчыда экенин билдирди. Урматтуу Садыр Жапаровго кайрылайын дегем. Биз учурда документ ала албай жүрөбүз. 9 жыл болду. 9 жылдан бери биз без документпиз. Анткени атам менен апам ажырашып кеткен. Биз Кыргызстанда туулганбыз. Кыргыз метрикабыз Кыргызстандыкы. Мектепке бөлүгүбүз бар, бирок документибиз жок. Ошондуктан кайрылып кетерим. Суранарым силерден бизге документ кылып берип коюңуздарчы. Кыргызстанда төрөлүп кандай биз Кыргызстан документин ала албайбыз? Биз жакта мисалы биздин айылда аябай көп Өзбекстандан келгендер бар да. Алар уже Кыргызстандын документин алып жашап атышат. Өзбекстандан келгендер. Эмне себептен биз Кыргызстанда туулдук? Кыргыздын баласыбыз. Кыргызстанда окуп, окуу жайыбыздын бөлүгүбүз бар, метрикабыз бар. Эмне себептен биз документ ала албай жатабыз? Паспорт столдордун баарына кайрылып жатабыз. Кайрылсак барды бизге документ бербей жатышат. Ага бар, буга бар дейт. Адвокаттардан 5 адвокат жандадык. 5 тең акчабызды жеди. Сотко чейин жеткирбей мен бүтүрүп берем, сотко чейин жеткирбей мен чечим чыгартып берем деп бизди алдашат. Мына до сих пор алдап атат да. До сих пор эң акыркы жолу жандаган адвокатыбызга 5 ай болду. Мен азыркы учурда 3 айлык балам менен үйдө отурам. 3 айлык балам ооруса да тоже мен больницага алып барсам алышпай атат да. Кана бунун метрикасы? Кана паспортуң? Учетуң кайсыл жерде депчи. Анан күйөөм барат, менин мынакей атасымын, могу менен эмне төрөсүз десем, сиз төргөн эмессиз да, баланын апасы төрөгөн деп тоже ушул сөздү сүйлөйт да. Балам деле даже немелер албай атат. Мен мына төрөгөнүмө 3 ай болуп атат. 3 ай мурда мен роддомго бардым. Барсам алышпайт роддомго. Паспорт жок, неге алабыз тиңдей мындай. Акча төлөдүк, бир баарына акча төлөйт, чыгып атып деле акча төлөйбүз, тааныш тортуп салабыз, акча беребиз, аны кылабыз, муну кылабыз. Эптеп апам ийле айсыктай алып чыкты. Документ бербесе айтыш керек, же башка мамлекетке чыгып, же башка жака бар, кан эмне кылабы? Ушуну акыркы жолу мен ишеничимде калбай калды да. Эми мындай сөз чындыгы да, ишеничимде эле калбай калды. Бүт бардыгына барсак болду, акчаны бер, болот. Жалалабадта коррупция жок болгон жок да. Ташасаң жашайсың деген сөз дале бар. Биз мамлекеттик жерде иштей албайбыз, же бир рассрочка телефон ала албайбыз, же бир барып больницага бара албайбыз. Эмнеге документибиз жок? Бирок Кыргызстанда төрөлгөн. Мен өзүм лично көргөм. Мен айылыбызга өзбекстандыктар келген. Келгенден кийин мен өзүм метрикама чуркап жүрөм, ага акча берип, буга акча берип. Бирок айыл өкмөттө өзүнүн кишилери барып ошолор документтерин бүтүрүп атканын көргөм. Эмнеге? Өзбекстандан келгендер өздөрү бүтүрүп аткан. Анан эмнеге биздики бүтпөй атат дегенде, бизди биз таанышыбыз жок. Же бизде атабыз жок. Жаш кезибизден ушундай болуп өстүк да, атабыз жок, бир нерсеге жетише албай. Кыйынчылык да. Бул кыйынчылык, мен башка нерсени эме кылбайм. Анткени биз жигитпиз, акчаны тапсак болот. Бир просто бизге жөн гана паспорт берсин.
Азыркы учурда мына 27 жыл, байкем 27 чыгып атат. 27 жылдан бери биз апам кармагындабыз да. Апам багып, апам өзү чоңойткан. Атам эми ажырашып кеткен, апам эми атам. Ошо жылдан бери бизди апабыз өзү чоңойтуп, өзү окутуп, өзү неметти. А бирок атам азыр атам менен байланышыбыз бар, бирок атам колунан эчтеке келбейт. Атамдын да документин тоже апам 9 жылдан бери чуркап жүрөт. 9 жылдан бери атамдын документин бүтүрө албай чуркап жүрөт. Биздикин эмес, атамдыкыначы. Атамдыкы бүтсө анан силерки болот дейт да. Анан ошондуктан атам гана 9 жылдан бери чукуйбуз, антебиз, минтебиз. Акчанын эң аз берген акчабыз 15 миң сом болду да, адвокаттарга андан да жогору акчалар бергенбиз. Ал 15 миң сом биз үчүн акча да эже. Биз үчүн акча, анткени түнү күнү иштейбиз. Мен ошо 15 миң сом акчаны кыйналып таап акча бергенбиз да. Мен боюмда бар кезинде пахта терип атып жүрүп ошо ал акчаны кылып бердим адвокатка. Эмне себептен ушу документим бүтсүн? Мен без документ кыйналып атам, эртеңки күнү балам кыйналбасын деген ойдочу. Бизди ошол паспорт столдогулор жалап атып, бүт бардык жерине кайрылып чыктык да, бүт барыначы. Даже биздин айыл өкмөтүбүзгө чейин кайрылдык. Жардам бергилечи, документ жөнүндө минтип койгулачы десең, жок, эч кимси жардам бербейт. А уже ошол Сузакта дагы, Сузактагы немелер дагы бүт биз таанып калган да, адвокаттарчы. Ошо бир Сузак районунда 3 адвокат кайрылганбыз. 3 тең акчабызды жеди, эч бирөөсү акчаны эме кылып бере алган жок. Паспорт столдогу начальниктер деле тоже бизге бере албай атышат. Биз фамилиябызда метрикабыз болуп атат, бирок атамдын документ жоктугуна биз документ ала албай жатабыз. Мен азыркы учурда 3 айлык балам менен үйдө отурам. 3 айлык балам ооруса да тоже мен больницага алып барсам алышпай атат да. Кана бунун метрикасы, кана паспортуң, учетуң кайсыл жерде депчи. Анан күйөөм барат, мени мынакей атасы моу менен эме төрөсүз десем, сиз төргөн эмессиз да, баланын апасы төрөгөн деп тоже ошо сөз сүйлөйт да. Балам деле даже немелер албай атат. Мен мына төрөгөнүмө 3 ай болуп атат. 3 ай мурда мен роддомго бардым. Барсам алышпайт роддомго. Паспорт жок, неге алабыз тиңдей мындай. Акча төлөдүк, бир барына акча төлөйт. Чыгып атып деле акча төлөйбүз, тааныштар ортосуна салабыз, акча беребиз, аны кылабыз, муну кылабыз. Эптеп апам ийил айсыктай алып чыкты. Атам менен апам ажырашып кеткендигине байланыштуу биз документ ала албай калдык. Мына мен 27-ге чыгытам да. 27-ге чыктым. Кайсыл жерлерге гана барбадым. Паспорт столдо ким деген болсо, бүт бардыгын барып көрдүк. Акча бергендер бүт бардыгын акча берди. Тапкан акчабыз да ушу документтин артынан кетип атат. Ошо илажыбыз жок, бир акыркы жол ушу Садыр Жапаровго, президентибизге, урматтуу президентибизге ташиф камчыга кайрылайлы деген чечимге эле келдик. Эми ушулар чечип бербесе, эми билбейм эми башка мамлекетке барайлы десең, башка мамлекетке да паспорт менен чыгат экенсиң. Акыркы жолу эле ушу болуп атат, эми эмне дейли, кайсыл жерге барып кайрылалы, кайсыл жерге барсаң, паспорт столго барсаң деле документ бербейсиңерби десең, жок, сенин атаңдын документи жок экен. Атамдын документи, атам ажырашып кеткен болсок, атам эми биз ажыраштырган эмеспиз да. Например, атам менен ажырашып кеткенден бери эле ошо көйгөй биздин башыбыз да. Тапкан акчабыз ошо документке кетет. Жакта апам бечара, мен күнүгө иштеп ошо тапкан акчабыз ошо документке салабыз. Апамдын деле документи жок да. Апам ЗАГСы бар. Апам Өзбекстандын жараны. Атам Кыргызстан жараны. Ушу көйгөй эми бүтө турган жер ушу президент болсо керек, эми бүтүрүп берер чыгар. Биз акча сурап айтабыз, үй сурап айтабыз. Бизге бир гана паспортубузду берип койсо, калганын өзүбүз таап алабыз. Кудайга шүгүр, колубузда өнөрүбүз бар. Бүгүн атамы мындай айтканда биздин атабыз, чоң атабыз асырап алган да, багымды бала да, асырап алынган бала. Атамдын фамилиясы Таштемиров Тилеп алды. Биздин фамилиябыз Тилеп алды уулу Азизбек, Тилеп алды уулу Назира да. Атамдын ошол чоң атам атама документ алган эмес. Атам эки бир тууган да. Эжем деле асырап алган экен. Эжем бирок документи бар полный. Документ документтери полный бар. Атамдыкы жок. Атама кылбай койгон экен чоң атамчы. Чоң энем өлгөндөн кийин вообще документ кылышкан эмес буларчы. Эч жерден документ. Даже мектепте окуган күбөлүгү метркасы даже атамдыкын таба албай койдук. Ашо атам окуган мектепке биз деле окуганбыз. Бирок ал жерден атамдыкы жок. А биз азыр барсак метркабыз чыгат да. Мектептенчи, а тоже атамдыкы жок, чыкпайт. Атамдын ошондой немен болгондуктан атаңдын өзүнүн туулган жеринен издегиле деди. Ага дагы бир жылдай убактыбыз кетти. Акча төлөдүк, антик минтик. Атам негизи түй Таранбазардан болуп чыкты. Таранбазардан болуп чыкты. Фамилиясы эле Сматылаевич Айдаров Сыргабай Сматылаевич да. Анын давний немеси чыккандан кийин деле паспорт столдогулор атамдыкы давнеси немеден чыкканда деле атама деле паспорт бербей атышат. Атамдын өзүнүн фамилиясы чыгып атат да. Аны деле акча төлөдүк 3 миң сом, 3 миң сом дейт. Почти 10 миңдей акча кетти да ошону табыш үчүнчү.
аны таап келгенден кийин деле бизге паспорт эме атама паспорт берген жок да. Анткени атамкын бүтүргөндөн кийин биздикин алабыз дегенбиз да. Даже атамдыкы чыккан учурда деле начальниктер ага баргы, тийге баргыла деп 4 начальник отурат да ошол жердечи. 4 начальник деле отуруп тур, менин көзүмдөн жашым агып атат, ийилип атам, эжем унтуп бергилечи, боюмда бар. Ошо кездер толго тартып жүргөм. Ушундай болуп атат, ийилактап атсаң деле карашпайт да. Эмнеге тийиндей мындай? Жок. Кылбайча. Сузак районуна караштуу, паспорт столунан. Бизде үйлөнүп, бала чакабыз, акс алгыбыз келет, балдарыбызды өзүбүз фамилиябыз койгубуз келет. Эми атам ичип жүрсө, мен да ичип балдарымды таштап кетсем, алар да атам ишин кылсам, балдарым да ушундай болуп калат. Мен атам жаман деген максат эмес, просто атам ушул жолго кирип калган. Биз андай жолдон кайтылган эмеспиз ушул бир гана. Просто адам го жаман өкүнүчтүү да, мына бутум ооруп жүрөт. Демалайын десең, бул жакта тиричилик, больницага барсаң паспорт сурайт. Не кылабыз? Бир адам эч жок дегенде адам болсо керек, укугубуз болсо керек ушуга. Айтар сөзүбүз ушундай эле, президентке ушу бүтүрүп бизге тез күндөрдө бир эч болбогондо мындай кылсаңар бүтөт деп айтып берсе болду. Ошонун бир суранарыбыз бизге документ кылып берип коюшуну, сөзсүз көзөмөлгө алып бизге жардам беришин сурайбыз да, ошо документ жактанчы, документ жактан жардам беришин сурайбыз. Айчолпон Мукашева, Көчөр Кубанычбек уулу, 7-канал.